Саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө алынган акыркы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бүгүн 5 апрель саат 10:00 карата Кыргызстанда коронавирус жуктурган дагы 3 учур катталды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов билдирди. COVID-19 вирусуна чалдыккан 3 жаңы учур тең Бишкек шаарынан. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 147ге жетти. Алардын ичинен 8 адам айыгып, бирөө каза болду. COVID-19 вирусу аныкталган 147 учурдун аймактарга карата бөлүнүшү: Бишкек шаарында 20, Ош облусунда 47, Баткенде 3, Жалал Абад облусунда 67, Чүй облусунда 4, Ысык көлдө 2, Нарын облусунда 4. Бишкек шаарындагы көчөлөрдү дезинфекциялоо иштери улантылып, карантин зонасы кеңейтилди. Бул тууралуу бүгүн 5 апрелде онлайн маалымат жыйынында Ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев билдирди. Ал карантин зонасы кайсы көчөлөр менен чектеле турганын айтып берди. Түштүк багыт Түштүк магистралга чейин, түндүк багыт Чоң Чүй каналына чейин, чыгыш багыт Чокон Валиханов көчөсүнө чейин, батыш багыт Садырбаев көчөсүнө чейин. Аталган көчөлөр жарандар жана унаалар үчүн жабылат, бирок буга чейин жабылган көчөлөр да ачылбайт. Анткени дезинфекция иштери жүргүзүлөт, деди комендант. Ноокат районунда коронавирус жуктуруп алган деген күмөн менен милиция кызматкери обсервацияга жаткырылды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, андан алынган экспресс-тест оору бар экендигин көрсөткөн. Эми ПЧР анализдин жыйынтыгын күтүп жатабыз. Контакттык экспресс-тесттер вирус жок деген жыйынтык көрсөттү, деп билдиришти министрликтен. Кыргызстанда бүгүн 5 апрелде коронавирус жуктуруп алган жаңы 3 учур катталып, жалпы ооругандардын саны 147ге жеткен. Кыргызстанда бүгүнкү күндө 1454 адам обсервацияда жатат. Бул тууралуу бүгүн өкмөт үйүндө өтүп жаткан маалымат жыйынында Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов билдирди. Анын айтымында азыркы убакта 1454 адам обсервацияда жатат. Алардын ичинен Бишкек шаарында 249, Чүй облусунда 79, Ош шаарында 30, Ош облусунда 246, Жалал Абадта 86, Баткен облусунда 468, Нарын областында 77, Таласта 30, Ысык көл облусунда 91 адам, деди Абдикаримов. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын жалпы саны 147ге жетип, алардын ичинен 8 адам айыгып, бирөө каза болгон. Казакстанда Кыргызстандын 4 жаранынан COVID-19 аныкталды. Бул тууралуу РИА Новости агенттигине таянып, республикалык штабтан билдиришти. Алардын бардыгы инфекциялык стационарга жайгаштырылды. Дүйнөдө коронавирусту эң көп жуктурган 10 мамлекеттин тизмеси. Джонс Хопкинс университетинин маалыматы боюнча 5 апрель саат 9:00 карата жугуштуу оорулардын саны боюнча төмөнкү 10 өлкө жогорку көрсөткүчтү көрсөтүүдө. АКШ жуккандардын саны 311.544, каза болгондор 8.488. Испания жуккандардын саны 126.168, ал эми каза болгондор 11.947. Италия орунду жуктуруп алгандардын саны 124.632, каза болгондор 15.362. Германия жуккандардын саны 96.092, каза болгондор 1.444. Франция жуккандардын саны 90.848 болсо, каза болгондор 7.574. Кытай жуккандардын саны 82.558, ал эми каза болгондор 3.330. Иран жуккандардын саны 55.743, каза болгондор 3.452. Улуу Британия жуккандардын саны 42.479 болсо, каза болгондор 4.320. Түркия жуккандардын саны 23.934 болсо, каза болгондор 501. Швейцария жуккандардын саны 20.505 болсо, каза болгондор 666. АКШ бийлиги коронавирустун жайылышына каршы күрөшүү үчүн Нью-Йоркко аскер жиберет. Бул тууралуу АКШнын президенти Дональд Трамп ак үйдө өткөн брифингде билдирген. Президент жалпысынан Нью-Йорк штатында 1000 аскер жана өпкөгө жасалма дем алдыруучу аппараттарын жөнөттүү жөнүндө жарыялады. Азыр кампаларда 10.000дей аппарат бар, деди Трамп. Президент ошондой эле АКШнын штаттарына да миңдеген аскер кызматкерлери жөнөтүлө тургандыгын билдирди. Жөнөтүлчү аскер кызматчыларынын катарына аскер дарыгерлери жана медайымдар кирет.
Bloomberg журналы билдиргендей, АКШда кийинки жумада эң оор абал болушу мүмкүн. Өлкөдө өлүм көп катталышы мүмкүн. Джон Хопкинс университетинин маалыматына ылайык, АКШда коронавирусту жуктуруп алгандардын саны 308.850ге жетти. Пандемия башталгандан бери өлкөдө 8407 адам көз жумган. Алардын көпчүлүгү Нью-Йоркто. Тактап айтканда 1905 адам катталган.